Akıyetlerden biri. Өзгө чокурдалар министрлигинин Ош шаары боюнча башкармалыгынын ыкчам нөмөт кызматына 21 декабрдын 23:48 минутасында ушул темир жол станциясында күйүүчү мажиттөгөн вагон оодарылып, жарандарды басып калды деген маалымат түшкөн. Кырсып болгон жерге келгенде чындыгында бир жаранды ушул вагон астында басылып калган, вагон кулап түшүп. Экинчи жаран бул жабыркаган Ош облустук ооруканасына тез жардам кызматы менен жеткирилген. Кырсыктын кесепеттерин жоюуга өзгөчө кырдаалар министрлигинин республикалык өзүн куткаруучулары Ош облус башкармалыктын өрт куткаруу бөлүгү Карасуу районунда жайгашкан. Ошондой эле Ош шаардык башкармалыктын куткаруу кызматынын куткаруучулары жана өрт куткаруучу бөлүктөрдүн куткаруучулары тартылды. Учурда биз куткаруу иштерин, чыгаруу иштерин убактылуу токтоттук. Себеп дегенде ушул астында жаран өзүнүн жилети менен көрүнүп турат, азыр көрөсүздөр. Ошол жерде турат. Бирок бул жерде таянган бизде бүгүн азыр учурда ушул сынган балкалар турат. Үстүндөгү цистерна жүгү менен толо күйүүчү май менен ушул балкага таянып турат. Биз колдон келишинче аракеттенип казуу иштерин барып жеттик. Бирок ушул балканы кыймылдатуудан биз коопсуз чарасын эске алып, биздин өзүбүздү куткаруучулардын да коопсуздугун эске алып, ошол кыймылдатканга токтотуп койдук издөөчүлөрүн. Себеп дегенде биз ошол жерге барганга чейин аныкталды. Адамдын ушул теңинен өйдү жагы и оң колу бир колу ушул балкага кошулуп басылып калган. Ал учурда биз балканы кыймылдатуудан коркконубуздун себеби ушул балканы кыймылдатсак бул цистерна бул жака ооп кетиши толук ыктымалдуулук бир жаратканына коопсуз жаратканына байланыштуу биз убактылуу токтоттук. Басылып калган жаранды чыгаруу иштери бул ошо качан ушул слив болуп төгүлүп бүткөндөн кийин ошо цистернаны жылдырганда гана алынат. Бизде 19:35 московский саат менен бизге кабар келди. 19:35 бул жерде кырсык болуптур. 6 вагонду подъездной путь МЧС-тин подъездной путуна киргизип атканда 3 вагон оодарылып кетти деген кабар келди. Биз Жалал-Абадтан жетип келдик берге. Жетип келгенде уже берде куткаруу иштери жүргөн экен. МЧС бөлүмүнүн бригадасы полный иш кылып аткан экен. Бир каза болгон адам бар, фиксированный каза болгон адам бар и бир адам пострадавший бар. Пострадавший легкий травма, легкий ушиб и шоковое состояние больницага жеткирилген. Азыркы моментте абалы жакшы. Бир адам каза болду, ал составитель поездов. Азырынча куткаруу иштери дагы эле жүрүп жатат. Азыр каза болгон адамды чыгарганга мүмкүнчүлүк жок, анткени вагон оодарылып басып калган. Ошого азырынча вагондун ичиндеги жүктү чыгарышка аракет кылып атабыз. Насостор менен башка емкиске куйганга аракет кылып атабыз. Эмне үчүн токтотулган деген суроого жооп болот. Азыр дальше куткаруу иштерин уланта турган болсок, куткаруучулардын өзүн коопсуздугуна туура келбей калат экен. Куткаруучулардын өзүн коопсуздугун сакташ максатында азырынча токтотуп койдук. Анткени вагондор дагы эле дальнейшем уланта кетсек, вагондор дагы оодарылып кетиши мүмкүнчүлүгү бар.